Ош шаарында ошол жылдын 6 айында эле 51 өрт кырсыгы катталып, андан бир адам көз жумган. Мындан бир жума мурда шаардагы 3 кабаттуу имараттан ири өрт чыкты. Маалымат боюнча аталган имарат шаардын Тилекке Баатыр менен Наваи көчөлөрүнүн кесилишиндеги Достук көпүрүнүн жанында жайгашкан. 3 кабаттуу имараттын 3-чү кабаты толугу менен күйгөн. Өрт чыккан имараттын 3-чү кабатында бильярд залы, спорттук залы жайгашкан. Маалымат боюнча кырсыктан жабыркагандар жок. Өрттүн келип чыгуу себеби 1-чү кабаттагы кафенин моорусунан жалын учкундаган деген тыянак чыккан. Башкармалыктын номер 13-чү атайын өрткө каршы куткаруу бөлүгүнүн 1-чү бөлүмчөсү 9 саат 53 мүнөттө өрт болгон жерге чыгып кетип, 9 саат 57 мүнөттө өрт болгон жерге жетип, жагдайга жараша кошумча күч чакырган. Бизде өрт кырсыгына болгон жерге чейин дагы бир аз тоскоолдуктар жаралды. Анткени ошол чайкананын же болбосо базардын айланасындагы жолдордун бир аз машинелердин башаламан коюлгандыгы, же болбосо биз өрт болгон жерге жолдо келип сиренаны жандырып келатканда дагы бизге ушул жарандары тарабынан бир аз тоскоолдуктар ошо жолду бошот бербегендер болуп калды. Негизинен өрт болгон жерге жетип ийгиликтүү өчүрүп алып десек болот. Анткени бизде эч кандай жабыр тарткандар болгон жок. Мындай өрт кырсыгы бир ай башта шаардагы дагы бир тамактануучу жайда катталды. Курманжан Датка көчөсүндө жайгашкан Дайын жана Гренки тез тамактануучу жайларында өрт чыгып, өрттү өчүрүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 4 өрт өчүрүү унаасы 20 ашуун өрт өчүрүүчүлөр тартылып чектөөгө алынды. Күбөлөрдүн айтымында өрт алгач Мегаком компаниясынын имаратынын чатырынан башталып, О компаниясынын чатырына өткөн. Андан соң тез тамактануучу жайларга жалын тутанган. Ош шаардык соттун алдында турган, анан жыт болуп калды. Эмне болду экен деп мен машинадан чочулап кайра келсем, бул жер күйүп аттыр. Болгон ошол, анан мен келгенде бир эле пожарник болчу. Кийин анан эки машина келди. Жолду тосуп ГАИ кызматкерлери келе баштады. Жай саратандын ченемден ашкан аптабы өрткө шарт түзүүдө. Ош облусунун Карасуу районунда 24 июль күнү 3 турак үй күйсө, өлкөдө бир күндө 22 июлда эле 33 жайда өрт чыккан. Кызыл жалын адам өмүрүн алып, ири чыгымга кептеди. Ошентип 6 айга жетпеген убакытта эле Ош облусунун аймагында 145 өрт кырсыгы катталып, 17 миллион сомго жакын чыгым болгон. Өрттүн чыгып келүү кесепетинин көбү бул адамдын өз колунан келген нерселер болот. Мисалы үчүн айтып келсек, электр чубалгыларын монтажын туура эмес кылган жана ошондой эле курулуш материалдарын колдонууда өрт коопсуздугуна лайык келбеген материалдарды колдонуп, арзанына караган, кооздугуна караган ушундай коопсуздукка карабай сала беришет. Жана ошондой эле эс алуу бактарына чыкканда, тоого чыкканда очок жасап, очокту толук өчүрбөй кеткендер болот. Жана башка көп себептер бар, негизги себептер азыр. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги өрттөн сактануу, алдын алуу жана кесепеттерин жоюу максатында өрт тактикалык машыгууларды өткөрүп, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келет. Анткени менен Ош шаары жана облустун аймагындагы борбордук базарларда, орто жана ири соода түйүндөрдө жана мекеме ишканаларда өрт коопсуздугу сакталган эмес. Адистер өрттөрдүн көпчүлүгү адам факторунан, башкача айтканда этиятсыздыктан жана өрт коопсуздугунун баштапкы стандарттарын бузуудан улам болот деди. Атайын мекемелерде бир бекитилген жаран болуш керек. Ал азыркы учурдагы катталып аткан кырсыктардын алдын алыш үчүн ошол жердеги кызматкерлер менен өрт коопсуздугун алдын алуу боюнча атайын сабактарды уюштуруш керек. Анан эми азыр бизде мекемелерде огнетушительдер бар, ошону туура иштете албай калат. Анан 101 112 бирдиктин номерине чалбай кечирээк маалым болуп калат. Биз барганга чейин мына өрт кырсыгы алоонолуп жакынкы жайгашкан имараттарга өткөн учурда байланышып калып атат да жарандарыбыз. Коомдук тамактануучу жайларда көбүнчө газ баллон колдонушат. Анан атайын биздин кызматкерлер жагынан эскертмелер берилет. Ошол эскертмелерди сакташ керек. Анан өрт өчүрүүчү огнетушительдерди иштетүү жолу боюнча дагы көп эле жарандарыбызда мындай түшүнүк жок да. Анан биздин кызматкерлер жагынан эми байма-бай эле түшүндүрүп келеатат. Атайын гезит беттерине чыгарып атабыз, телерадио берилип атат. Ошолорду сакташ керек да өз негизи.
Ал эми өрттүн алдын алуу жана от менен иштөө боюнча бир катар жөнөкөй эрежелер бар. Аларды социалдык тармактардан же адиске кайрылып билип алса болот. Ошондой эле өрт чыккан учурда 101 же 112 номерлеріне чалып билдирүү калтыруу керек. Анда даректи так айтуу зарыл. Ага чейин көп адамдар жүргөн жерде өткүчө кырдаал орун алса, жарандарды дүрбүлөнгө түшүрбөй, сыртка чыгаруу шарт. Өрт кырсыгы каттала турган болсо, биринчиден өзүңүздөр өчүргөнгө аракет жасабаңыздар, тезинен 101 112 кызматына чалып даректи туура так айтсаңыздар Etraf barıp bizge ötürgönge oñoy bolat. Örttü boltırboş üçün şu jarandarıbızdın özü 90% ile jarandarıbızdın jağından ketet de anan şu elektr koldongondo ar daim karap tekşerip öz uagında öçürüp bir jakka çıga turgan bolsok dagı çıgışıbız kerek de jolgoçu. Жарандардын ар кандай кырсыктан жабыркап, чыгымга кептелүүсүнүн дагы бир алдын алуу жолу бар. Бул турак жайын камсыздандыруу. Жакында эле күтүүсүз чыккан өрт Зайыровтордун үйүнүн чатырын жана бир бөлмөсүн каптаган. Өрттөн үй бүлө мүчөлөрү жабыркаган эмес. Жабыркаган тарап турак жайын буга чейин камсыздандырып койгон. Ошол себептүү аларга мамлекеттик камсыздандыруу уюму тарабынан 194 000 сом тапшырылган. Жылда эле биз качан камсыздандыруу башталгандан бери эле жыл сайын камсыздандырып келетабыз. Эм биз мындай элде ошондой түшүнүгүбүз мындай экен да, качан гана башыңа келмейинче билбейт экенсиң. Эми өрт деген бул тезсиз жок экен айттырбай келет экен. Биздер мисалы ойлогон эмеспиз. Өрт келет, өрт мындай болуп кетет депчи. Камсыздандырыш керек экен. Баарыңар камсыздандыргыла. Белгилей кетсек, ушул жылдын башынан бери өлкө боюнча 1164 өрт кырсыгы катталган. Андан 20 адам каза болуп, 10 киши жабыркаган. Ал эми жалпы келтирилген чыгым 251 миллион сомго чамалаган. Мырзажигит Маматкерим уулу, Эдил Алиев, ЛТР, Ош.